түрмөдөгү гана аялдардын балдары келген энелери ошо түрмөдө калышты аларды мындай да ирактын өзүнүн немеси биринчи айта кетерим ошол түрмөдөгү аялдардын эң аз алганы 8 жылдан өлүм жазасына чейин ошондой жаза алышкан аялдар да анан ирактын мыйзамы боюнча ошолорду камалгандар сыртка берилбейт экен бул дагы мындай бир өзүнчө бир чоң жумуш ошондуктан балдарды алып чыгып кетүүгө мажбур болду эмесе приоритет балдар менен энелердин бири биринен айырбай алып чыгыш керек эле да а бирок балдар төрт жылдап тө, апасы менен төрт жылдан бери түрмөдө отурган балдар бар да элестетип көргүлө жаңы төрөлгөн бала ошо түрмөдө чоңойду да анан бул деген дагы мындай жакшы кадам ал эми аялдарды алып чыгуу маселесин бул бириккен ұлтар ұйымының денгелінде көтеріліп атат Бұл мәселе, мен ойлойм ирак менен ошол жерде өзүнүн жарандары отырған мамлекеттер кандайдыр бір келечекте бір келишимге келет алардын күнөөсү бар болсо ушундай болуш керек ті, мен менин алар ирактын түрмөсүнөн чыгып келгенде дағы жазаны бул жақта өтөш керек ті, үнешік ті, үнешік ті өтөп бүтүрүш керек ошондой бир келишим болуш керек биринчиден анан экинчиден кайра башынан иликтейбиз деген сөз болбош керек себеби булардын кайсыл жерде болду кандай кылмыш жасады жасадыбы жасабадыбы аны кыргызстан иликтеп анын, анын аягына чыга албайт бул мүмкүн эмес ал таптакыр мүмкүн болбогон нерсе ошондуктан мындай бир жакшы эки тараптуу эки тарап макул боло турган келишим бул көп тараптуу келишим болуш керек эки тараптуу эмес көп тараптуу келишим бул ошо ирактын берген жаза мөөнөтүн өз өзүнүн мамлекетинде өтөш керек да бул деген бир ондогон мамлекеттердин жарандары отурат ал бир гана кыргызстан эмес